Манаска тест түздүм. Биринчи. Манастын туулган жери кайсыл жерде болгон? А. Кызыл Кыя, Б. Алтай, В. Чолпон Ата. Бунун жообу Б. Себеби Манастын атасы Алтайда жашаган үчүн ал да Алтайда төрөлгөн. Экинчи суроо. Манастын мүнөзү кандай болгон? А. Жакшы, Б. Эркек, В. Кыргыз элин коргогон. Жообу В. Себеби Манас кыргыз элин коргогон, тайбанбаган эр жүрөк жигиттен болгон. Үчүнчү суроо. Атасынын аты ким болгон? А. Асан, Б. Жакып, В. Бакыт. Мунун жообу Б. Анын атасынын аты Жакып болгон.